Видеонун ылдыйындагы колду басып, дүйнөдөгү жаңылыктарды билип туруу үчүн «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону да басып коюңуздар. Адамдар «Аллаху акбар» деп кыйкырып жатышат. Торнадо каптап калды. Ипох шаарынын кыйраган бөлүгү, Перак, Малайзия. Ипох шаарында ондогон имараттар торнадодон жабыркаган. Катуу шамалдын кесепетинен бир нече бак дарактар кулады. Таман Тасик Дамай жана Кампунг Равадагы үйлөрдүн чатырларын учуруп кетти. Үч унаа кулап калган. Бак дарактардан жабыркаган учуп бараткан таштандылар дүкөндөрдүн маңдайкы беттерин талкалап салды. Бирок күбөлөрдүн айтымында, жабыркагандар жок. Бул аймакта торнадо өтө сейрек кездешет, андыктан мындай күчтүү табият кубулушунун пайда болушу жергиликтүү тургундарды абдан таң калтырды. Бир нече мекеме азыртан эле кулаган дарактарды, өзгөчө жол кыймылына тоскоолдук жараткан дарактарды тазалоо боюнча иш аракеттерди көрүп жатат. Кудайым баарыбызды сактасын. Акыркы убактарда климат өтө кызыктай болуп өзгөрүп жатат. Көпчүлүк элдер мунун баары адамдардын пейилине жараша болуп калды деп божомолдоп жатышат. Сиздин оюңуз кандай? Комментарий бөлүмүнө жаза кетиңиздер. «Подписаться» деген кызыл жазууну басып, жанындагы коңгуроочону да басып коюңуздар.